Саламатсыздарбы, Суперинфо YouTube каналынын катталуучулары. Мына ушундай төрткөнчөлүк өмүрдө тагдырдын оор сыноосуна кабылган кичинекей Алимдин, 3 жаштагы Алимдин тагдырын сиздерге бүгүн баяндап берүүгө аракет кылабыз. Ал мынакей ушул балдар онкологиясында азыркы учурда бул жакта дарыланып жаткан чагы. Биз менен болуңуз. Алинин апасы Асель айым оолум башында грипп болуп эле ооругандай болгон. Көп деле корккон эмеспиз дейт. 2018-жылы төрөлгөн Жайлообеков Али. 2020-жылдын декабрь айынан баштап балам ооруп калды. Үйдөн слабыйлашып, эме болуп, денелери көгөрүп, ар бир балага ар кандай эме болот экен да. Бул кээ бирөөнүн мурду гана айткен, иши баргандай болот экен. Анан балам ошонто берди, биз жаман оюбуз жок эле, баягы шалдырап, ооруса грипп болуп калган экен деп ойлодук. Канчадан бери ушу 1,5 жыл болоюн деп калды ушу больницада жүргөнүбүзгөчү. Химия алат балам. Химия дегенде эле аябай коркком биринчи. Тагдырдын башка салган сыноосуна көнөт экенбиз. Ага деле макул болдук. Кантип билдиңиз? Ошо жанагы ооруп атканда ошо больницага бардык. Больницага барсак ал жерден текшерип көрүшүп, гемоглобин аябай түшүп кетиптир баланын. Срочно ошо жалага эмеге баргыла дедим. Кан ооруларыначы, жана гематологияга, бул жерде детскийге. Ал жерге келдик, ал жерге келип бир жумадай жаттык окшойт. Мен ойлогом, кан түшүп кетти десе, бир мындай серьезный оору кабыл алып болуптурмун, мен ойлоп атпаймынбы. Кан куюп, балама эме кылса эле андан кийин чуркап ойноп кетет экен деп ойлодум да. Жок, андай эмес экен көрсө. Андан кийин ушу онкологияга баргыла деди. Детский онкологияга барып, текшертип койгула баланы. Дегенде эле коркконбуз да, биз чындап элечи. Корксок айтышты, коркпогула, ал жакта врачтар жакшы билет. Диагноз коюп беришсин деп. Макул деп онкологияга бардык, баягы анализ тапшырдык. Костный анализ алат экен, костный спиной деп коет. Аны алгандан кийин ошо ак кан болуп калыптыр балаңар деп жолдошум айтыптыр биринчи. Анан үйгө барып, ошо диагноз боюнча острый лимфообластный лейкоз деп интернеттен карап отурсам, рак крови дегенди окудум. Жашоом токтоп калгандай болду. Бул баламдын 3 балам бар, балдарымдын кичүүсү. Кош бойлуу кезимде эч кандай кыйынчылык болгон эмес. Эмнеден улам болгондугун дарыгерлер так айтышкан жок дейт ал. Кош бойлуу кезимде Кудайга шүгүр жакшы эле өткөргөм. Бирок бир моментте, бир 8 айлыгында ошо каның аз экен деп мага ошо дарылар жазып берген да. Кош бойлуу кезде ичкенге болгон дарылардычы. Ошолорду ичкем, анан таптакыр ойлоптум. Бул 2 жашка чыкканга чейин деле жакшы эле жүрдү да. Жакшы эле ойноп эле, аябай жакшынакай эле жүрдү. Анан жанагынтип оорусам, мен грипп болуп калган экен деп эле кабыл алыптырмын да ошон үчүн. Көрсө, азыр кички балдар ооруп атат, грипп болуп калыптыр деп бир башка ата-энелерден уксам деле жүрөгүм сыгылып кетет да. Эртерээк больницага алып барып көрсөтсөңөрчү деп ушундай совет бергенге өтүп калдым да. Азыр анткени аябай коркуп калдым. Анан азыр бизде деген 1 жыл дарыландык, бул жакта химия менен жакшы болуп кетебиз го деп ойлогонбуз. Андан кийин балам кайра ооруп калды, үйдөн баягыдай болуп шалдырапчы. Негизи химия алып алып үйгө чыкканда Кудайга шүгүр жакшы жүрчүбүз да. Химия жана раковый клетканы өлтүрүп коетпу, ошентип балдар жакшы болуп калышат да бир. Анан ошентип жүрсөк эле үйдөн дагы ооруп калды, баягыдай болуп шалдырап. Анан врачыбызга чалсам, келип жаткыла деди. Келип жатсак, эже кайрадан анализ тапшыралычы, что-то подозрительно болуп атат деп. Анан тапшырып көрүп, анан айтты, эже бул жактан болбойт. Пересадка кылышыңар керек дейт. Пересадка костного мозга.
деп коет экен. Анан Ал кандай болот экен? ал деген Турцияга барып кылынат экен. Бул жакта кылынбайт экен, Кыргызстандачы. Турцияга, Италияга, анан эмеге деп атат, Индиядан болот турган эме экен. 3 жаштагы балага бул химия алган бир эле кыйын болуш керек. Негизи химия деген эле негизи кыйын го. Бир эле баягы чачтары түштү, кадимкидей эле кирпик, каш баш бүт эле түшүп калат экен да, ошончо действие берип аткан эме, значит кыйын эле да. Анан бер жакта жаткан ошо биз карап жаткан биздин да чачыбыз түшөт да, ушу химияданчы. Анан айла жок, эмне кылабыз? Башка жолу жок болгон үчүн макулбуз да бардыгыначы. Өтө эме болду. Нервный болуп калат да, кадимкидей бир кичинекей нерсе. Кичинекей нерсеге да нерв болот. Ыйлай. Көңүл эчтеге жакпай калат да, бир момент ошентет. Андан кийин азыр Кудайга шүгүр өзүнө келип калды. Баягы бирдекени ыргытып ийип, аябай мындай чоң киши чинденгендей чинденет. Аны көрүп алып да жаман болосуң. Эч бир жандын баласы оорубасын. Негизи мунун колкунуусу кандай болот? Шайыр өзүчө. Шайыр азыр деле бул жактан азыр кичине эме болуп калбадыбы, мындай антибиотик алып атабыз да, грипп болуп калган экен. Балам ошогочу азыр ушундай да жатып калды. Атак палатанын бүт баарын кыдырат, баягы алып бер деген алып беребиз, баягы. Эмне кааласа жанат. Өзүнүн эмеси бар. Микрофон алып берип коебуз жана эме мененчи, музыка коюп алат го. Ошону коюп алып, палаталарга кирип бийлеп берет. Али келди деп, уже Алини бүт баардан ит бул жактагылар. Өтө шайыр. Оор байлап койду баламды. Эшикке чыгып балдардай болуп бир жакшы ойной албайт. Чыгарбайбыз эшикке. Катуу жыгылып кеткенге да болбойт экен буларга. Абайлап эле турабыз да, үйдөн ойнойт. Эшикке чыгып ойногусу келет, балдарды карап калат. Ойногум келет деп айтабыз. Ооба, эшикке чыккысы келет, балдар менен ойногусу келет. Анан бала деген бала да баары бир түртүп ийсе, же бир бала кылса деп өзүбүз коркобуз да. Түртүп ийсе, ошол жерине кайра шишик пайда болуп кетиши мүмкүн деген эме бар да. Буларгачы опасно экен да, өтө жыгылып кеткенге дагычы. Анан ошондон коркуп үйдөн эле ойнойт. Анан кээде бир балдар ойногон жакка барып машинага эме кылып, биз өзүбүздүн карамагыбызда болуп кичине эметип коебуз, ойнотуп коебуз. Атак баламдын бактылуу балалыгы ушу. Больницада өтөт. Эч бир жандын баласы оорубасын. Бул бала ооруган ата эне үчүн тирүүнүн тозогу экен. Мурда жөнүнө эле бирдекелерге капа болчу экенмин деп ойлонуп калам да. Азырчы мурунку кезим балам жакшы, ден соолугу чың убакта мен өтө бактылуу аял экен. Азыр балам ушинтип калганда сөз менен айтып жеткире албайм да, мен мага кандай кыйын болуп турганчы. Али толук айыгуу үчүн Турция мамлекетинде дарыланууга муктаж. Бирок каражат жетишсиз болуп жаткандыктан балалыгын балдар онкологиясында өткөрүүгө аргасыз болуп жатат. Азыр ошо мол акыркы курс лечениясын алып атабыз да. Ушул бүткөндөн кийин Кудайым буйруса, Кудай жол берсе, ошо Турция жергесине кетишибиз керек да. Башка канча каражат чогулуп калды? Баягы $85.000 кезинде эсептегенбиз, $10.000 чогулган да.
Анан ушу сом боюнча эле коюп коебуз, минти доллар көтөрүлүп кетерин деле ойлогонбуз. Биз эми дагы деле түшүп калар деген жакшы үмүт менен турабыз. Андан кийин уже кечээ эсептесем дагы $1000 жоголуптур. Ошондо $11.000 болуп турат да, колубуздачы. Турциядагылар болсо айтып атат, келип биринчи леченияны баштап баягы эме кыла бергичекти, хотя бы жарым чогултуп келгиле дейт да. Анан жарымы чогула албай атат да, ошо күн өткөн сайын жаман болуп атам да.